Өзгөчө нерсенин баары өлкөнүн өрчүгөн жагы. Өзгөчө нерсенин баары өлкөбүздүн мен жараны. Келечегимдин элеси мен үчүн өзгөчө нерсе. Кыргызым өзгөрүп кетсе, өзгөрбөсүн тезге. Жашоонун баркын билем, Кудай аны мага берген. Деле сонун тилим бар, жеке кыргыз тили менен. Желбиреген желегимдин жеке менчик гимни бар. Дүйнөлүк картадан Талас мага чаккан жерим бар. Жагабы, жакпайбы сага, улутум болсо кыргыз. Алакандай тууганым бар, улуу кыргыз мына биз. Таразанын оң жак бетин көбүрөөк байлык басат. Анын баарын чубап көрсөң, эки көзүң кычышат. Келиңиз, өтүңүз төргө, уялбаңыз, суранам. Конокту тосуу милдетим, алыңыз беш бармактан. Суусасаңыз, козо жарма, кымыз сизге сунам. Сый урмат, мейман тосуу атадан бизге калган. Ушул жерде төрөлдүм, ак бешикке бөлөндүм. Ата журт жерим менин, кереги жок бөлөктүн. Ушул жерде төрөлдүм, ак бешикке бөлөндүм. Кыргызстан жерим менин, кереги жок бөлөктүн. Чу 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 чу. Көлөкөдө жашынбайбыз, көкөлөп мактанбайбыз. Өзгөчө бир башкачабыз, өсүп келе жаткандарбыз. Азырынча көчө элекпиз, жайлоо тоонун бетиндебиз. Жакында чоңтой беребиз, эгемендүү мамлекетпиз. Эки тоонун этегинде Ысык Көлгө келдиң беле? Адыр адыр жайлообузда күлүк атка миндиң беле? Сулуу ашкан башкалардын Сулайман тобуз жатат. Чымындаган жылдыздарга чокусу жетип барат. Жүрөгү аттуу Бишкегим, Кыргызстандын борбору. Жүгүнөмүн жети жолу, жети жагынан тосуп. Таласты көздөй аттасаң, Манас күмбөзүн табасың. Нарынды көздөй жактасаң, Таш-Рабаттан адашасың. Жалал Абад жакты көздөсөң, Сары Челектен өтөсүң. Кыскасы, өз көзүң менен көрөрүң менен өчөсүң. Чу.